Ош областында Бейөкмөт уюму тарабынан жүргүзүлгөн сурамжылоого 1000 окуучу катышкан. Анын 700 мектеп рекетине кабылганын айтышкан. Социологиялык иликтөө Ош областынын Карасуун, Оокат, Араван райондорунда жүргүзүлгөн. Окуучулар рекетчиликке кабылганын сурамжылоо анонимдүү болгону үчүн гана моюндашкан. Чындыгында көпчүлүк учурда өспүрүм балдарга өздөрүнөн жогорку класстарда окугандар салык салганда мугалимдерге жана ата-энелерине айтышпайт. Бетин көрсөтүүдөн кооптонгон бул окуучу мектептердеги рекетчиликтин түрлөрү бар дейт. Жогорку класстагылар тамеки, арак алып келүүнү көп учурда акчалай талап кылышат. Мектепте көбүнчө рекеттер көп болот. Чоң балдар кичине балдарга акча салышат, акча төлөө депчи. Эрде бирөөгө айтып койсоң өлөсүң деп ошондой айтышат да. Анан ата-энесине аларды коркутуп коюшат. Жаш балдар анан ата-энесинен акча урганга мажбур болушат да. Ошондой болушат. Анын намыстандагы намыстанды. Ошондой болушат. Бейөкмөт уюмдарынын берген маалыматына ылайык, өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулук айрыкча айыл жерлеринде көбөйгөн. Ош областык ички иштер башкармалыгынын маалыматы боюнча, былтыркы жылы мектеп курагындагы 20 өспүрүм өз жанын кыйган. Алардын көбү рекетчиликтен жабыркагандар экени айтылууда. 2017-жылдын 12 ай ичинде Ош областынын аймагында жаш өспүрүмдөр тарабынан 110 кылмыш катталган. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 11 кылмышка көп. Жаш өспүрүмдөрдүн арасында өзүн өзү өлтүрүү бул 20 учур катталган. Жыл сайын милиция кызматкерлери тарабынан мектеп рекети аталышында рейд өткөрүлүп турат. Былтыр анын жүрүшүндө акча опузалаган окуучуларга карата 4 кылмыш иши козголгон. 12 өспүрүм профилактикалык каттоого алынган. Бир өспүрүм жашы жете элек балдарды адаптациялоо борборуна жеткирилген. Лидерские вот эти качества, лидерские вот позиции, они өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулуктун күчөгөнүн эң негизги себеби балдардын аң сезими туура эмес жака өзгөргөн. Мурда өспүрүмдөр мугалим, Касманов, дарыгер же окумуштуу болууну самаса, азыр алар криминалды авторитет болууну эңсеп ошол адамдарды көмүр тутуп калышты. Мунун тамыры каякта жатат. Балдар чоңдордун көйгөйлөрү криминалдар аркылуу чечилип жатканына күбө болуп калышат. Жалал Абадталса ал жердеги түрмөнүн жайгашуусу балдардын аң сезимине терс таасир тийгизип келет. Мектеп рекетинин артында да кылмыштуу топтордун мүчөлөрү турат десек жаңылышпайбыз. Ал эми Ош шаардык билим берүү башкармалыгы калаа окуу жайларында кылмыштуулуктун азайганын, мектеп рекети акыркы 2 жылда жокко эсе болгонун айтууда. Шаардык педагогтор мындай көрсөткүчкө алдын алуу иштерин жүргүзүү менен жетиштиктешет. Рекет дегенде жана акча доолоо, акча талап кылуу деген болчу, ал ушул жааттан караганда бир аз азайган. Бирок азыркы балдардын арасындагы кылмыштуулук деп эсептеген болсок, эгер укук бузуучулук деп эсептеген болсок, ал уже лидерлик, балдардын лидерлер ушундай башкарып кандайдыр бир влиянияны тийгизип ушундай иштер болушу мүмкүн. Ошону алдын алуу үчүн мектептерге аты таанылган инсандарды чакырып, алар менен маек жүргүзүү бул мектептердин пландарында, биздин планыбызда дагы бар. Былтыр эл аралык уюмдардын каржылоосу менен республикадагы мектептердеги коопсуздук боюнча анализ жүргүзүлгөн. Анда болгону 8 орто билим берүү жайы гана талапка жооп берип, коопсуз мектеп деген статуска ээ болгон. Мунун өзү калган мектептерде абал анча эмес экенинен кабар берет дешет эксперттер. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.